Личный кабинетке киргенди үйрөнөбүз. Мынакей, бул жерде бизде приложение аркылуу киребиз дагы, киргенде ушинтип чыгат: «Сиз эмеден өтө элексиз», — деп атат. «Войдите в систему», — деп атат. Анан көпчүлүгү ушул жерден «Зарегистрироваться» дегенди басып алышат. Муну эч качан баспаңыздар. Сиз уже паспортуңузду жөнөткөнсүз кимдир бирөөгө, наставнигиңизге, таанышыңызга кетиргенсиз. Ал адам сизди каттаган жана сизге ушул сыяктуу СМС, кадимки СМС келе турган жака, момундай сообщение келе турган жака келген. Ошону сиз айтасыз: «Мага Ватсаптан жөнөт», — деп. Мына ушундай келди. Эми ушул личный кабинетке кириш үчүн биз бул жерден кагазга жазып алабыз же болбосо терип алабыз. Так, туура эмес жазып алдым. Могу жерде 28 бар экен. Ошо туура жазабыз, катасы жок кылып жазабыз. Туура эмес жазып алсак, башка бирөөнүн личный кабинетине кирип кетебиз же болбосо. Так, копировать кылдык дагы, мына бул жерге алып келебиз да. Мына, «Войти» ни бастык. Басып туруп, бул жака мынтип коебуз, вставить кылабыз. Анан эми ключун 97452. Так, эми «Войти» ни басабыз. Бүттү, мынакей, кирдик личный кабинетке.